Бишкек шаарында тесттик режимде акылдуу шаар долбоорун өкмөт ишке ашыра турганын президенттин аппарат башчысы Сапар Исаков билдирди. Бул долбоор таза коом конференциясынын негизинде ишке ашмай болду. Анын айтымында акылдуу шаар долбоорун тез арада тесттик режимде тажрыйбалуу өнөктөштөр менен борбордун эки чоң көчөлөрүндө ишке ашыруу керек. Ал эми мамлекеттик IT байланыш агенттигинин башчысынын орун басарынын билдирүүсүндө бул долбоор комплекстүү жабдылган аппараттар менен жол кыймылындагы эреже бузуу жана аба ырайынын канчалык деңгээлде таза же таза эмес деген датчиктер коюлуп, күз айларында кызмат кыла баштайт. Кайсы көчөлөрүнө жасалат? Жана канча каражат талап кылат да? Акылдуу шаар долбоор эми бүт эле Бишкектин болгон көчөлөрүн эле камтыйт негизи. Биши чоң долбоор. Анан азыркы күзгө чейин биз менен жана айтып кеткендей жана Барселонадан келип айтып кеткен өзүнүн кеңештерин айтып кеткен архитектордун кандай айтуусу менен анан биз өзүбүз дагы ойлонуп көрүп анан Чүй проспектиси менен Манас проспектисин азыр күзгө чейин элдерге көрсөтөлү деп кандай болот экен анан өзүбүз дагы оценка кылып баалап көрүш үчүн ошо эки көчөнү жазайлы деп ишке ашырганбыз. Азыр жакын арада проект даяр болот. Проект даяр болгондон кийин биз албетте бөлүшүп силерге дагы көрсөтүп биздин жарандарыбыз да көрсө болот да. Ал жерде болгон акылдуу шаардын көп компоненттерин камтыганга аракет кылабыз. Бул акылдуу шаар долбоорунун ичинде көптөгөн компоненттер камтылган. Анда жол коопсуздугунан баштап акылдуу светофорлор, жолдогу трафикти башкаруу жана смарт жарык берүү системалары да бар. Мобилдик тиркемелер аркылуу колдонуу менен дагы биз акылдуу шаардын кээ бир компоненттерин киргизсек болот. Анткени биз азыркы учурда азыр жакын арада көрө аласыңар, мисалы күзүндө уже көрсөңөр болот, биз запуск кыла алып атабыз. Мобилдик тиркеме аркылуу эле жанагы правонарушениялар тартып, мисалы жиберип, ал түз укук коргоо органдарына түшүп маалымат ошол жерден, мисалы биздин жарандарыбыз өздөрү дагы ошол көптөгөн мисалы коопсуз шаардын деле функцияларын ошо биздин чөнтөктө жүргөндө мобилдик телефондор менен аткара алабыз да. Ал эми жарандык активисттер коопсуз шаар долбоорун эки гана көчөгө жасала турганы жетишсиз дешет. Себеби бул долбоорду эл эчактан күтүп, буга дейле пилоттук деп камералар орнотулуп, текшерилип да келген. Жарандык активист Мирсулжан Намазалынын айтымында азыр жеке компаниялар иштешүүгө даяр. Керек болсо жол чырактарды, видео камераларды жана жарыктандырууну көзөмөлгө алышат. Андан көрөчү азыртадан эле тендерди жарыялап, мынакей компаниялар өзүңөрдүн акчаңар менен келгиле. Биз силерге мындай мүмкүнчүлүк түзүп беребиз, сунушуңарды бергиле, эң мыктыңарды биз тандайбыз десе, менин оюмча ошол жетиштүү да. Анан ал аркылуу Бишкекте Ошто, анан Бишкек каракол жолу, Бишкек Ош жолу, Бишкек аэропорт жолу жок дегенде ушул жолдорго жылдын аягына чейин бул долбоорду ишке ашырып койсо болот. Экинчиси, кийинки жыл башталганда, 2018 жыл башталганда, андан кийин кичинекей эрек шаарларга, ошол эле Жалал Абад, Талас жана башка шаарлардын баардыгына акылдуу шаарды же болбосо коопсуз шаар технологияларын киргизип койсо болот деп биз эсептейбиз жана ошого ишенебиз. Мирсулжан Намазалынын айтымында азыр өкмөт эч кандай реформаларды жасай алган жок. Бийлик тарабынан айтылган убадалар эл үмүтүн актабады дейт. Бирок азыркы маалда коомчулуктун талабы күч алып турганда, жакынкы арада коопсуз шаар долбоору ишке киргизилсе, өлкө үчүн жасалган керектүү иш болот дейт. Кажети жок. Тетирисинче мындай мүмкүнчүлүк болуп атканда эртелетип, эртерээк тендерин өткөрүп, эртерээк жакшы компанияларды тандап, эртерээк ушу шаарларды ачып берсе жарандарыбыз жыл сайын миңдеп өлбөй, кыйла азаймак, анан биз дагы коркпой, бала чакаларыбыз жөнүндө ойлонбой бир аз жакшыраак дагы жашап калмакпыз деп ойлойм. Эки көчөнүбү же шаардагы баардык коомдук жайларга көзөмөл кылуучу видео камераларды жайгаштырабы, айтор коопсуз шаар долбоорун бат ишке кириши бул мезгил талабы. Анткени акыркы мезгилдерде кылмыштуулук күчөп, зордук зомбулук, жол кырсыгы үстөмдүк кылууда.